Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу Куран Медиа каналын көрүүчүлөр. Биз бүгүн Ыйык Курани Каримди жаттоонун жеңил жолдорун үйрөнөбүз. Билесизби, урматтуу мусулман бир тууганым, Ыйык Курани Каримди жаттоо бир канча нерселер менен жеңил болот жана Аллах Таалам ошол нерселерге амал кылсаңыз, сизге Ыйык Курани Карим жаттоону жеңил кылат. Ыйык Курани Каримди жаттоодон мурда беш нерсеге амал жасашыбыз керек. Эң биринчиси ихласун нияту лиллах, ниетти Аллага түзөө керек. Курани Карим жаттоодон максат эмне? Аллахты ыраазы кылайын. Ошол Курани Карим аркылуу Аллахтын ыраазылыгын табайын деген максат болсо, андан кийин Аллах Таалам сизге Курани Карим жаттоону жеңил кылат. Экинчиси сидкут таважжух, чындап максат коюу керек. Себеби даанышман кишилер айткандай, бир нерсени максат кылсаң, ошол максатың аракет болбосо, анда сенин максатың максат эмес дегендей, Курани Карим жаттоону максат кылгандан кийин адам ошол нерсеге аракеттенүүсү керек. Ал эми үчүнчү Курани Карим жаттоого жардам берүүчү амал бул игтинамул авқат, убакытты кадырлоо, убакытты туура иштетүү. Ал эми төртүнчүсү ал бу'ду анил мааси, күнөөдөн алыс болуу. Себеби адамга келген кыйынчылыктын эң негизги себеби күнөөнүн кесепетинен болот. Адам күнөөнүн кесепетинен, өзүнүн зээнинен Курани Каримди жаттоодон алысырап калат. Имам Малик рахматулла алейден адамдар сураган экен, кайсы нерсенин себебинен Курани Каримди адам жаттай албайт дегенде, Имам Малик рахматулла алейхи мындай деп жооп берген: Курани Каримди адам жаттай албаганынын эң негизги себеби күнөөнүн кесепетинен деген. Жана кээ бир аалымдарыбыз айтышкан, Аллах Таалам Курани Каримде айткандай: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим, ва ма асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум ва яфу ан касир. Силерге кандай кыйынчылык, мусибат, оорчулук келсе, анын баардыгы өз колуңар менен кылган күнөөңөрдүн себебинен деген. Жана Аллах Таалам күнөөнүн дагы көпчүлүгүн кечирип койгон деп аятта келген. Жана аалымдар айтышкан, адамга келген кыйынчылыктардын ичинен Курани Каримди унутуп койдун дагы чоңураак кыйынчылык, машакат, оорчулук барбы деген. Курани Каримди унутуу бул эң чоң кыйынчылык, Курани Каримди унутуу бул эң чоң мусибат. Курани Карим жаттоого жардам берүүчү бешинчи амал ас-сабат, бул бекемдик. Ар дайым Курани Каримди жаттоого бекем болуу жана максатка так туруу, бекем болуу.